жакында пайдаланууга берилүүчү бул балабакча өзгөнүн кыймыл айылында салынды. Учурда курулуштун 95% бүткөнү калды. Куруучулар ушул айда ортолоп тапшырууга аракетин көрүп жатат. Азыр ичин актап сырдоо иштери жүрүүдө. Азыркы күндө краска жумуштары жүрүп жатат. Бул жерде сулар иштеп жатат. Бул жак жатакана, бул жак өзү музыкалдык немесе кабинет ушул болот. Эки кабаттуу заманбап балдар бакчасы 60 балага ылайыкташкан, балдар үчүн бардык шарттар карылган. Ал эми сыртында балдар ойночу жайын куруучулар долбоордон сырткары жасап берүүнү колго алышкан. Мындан 3 тайпа үчүн эс алуучу жайлары бар. Бакчаны курууга мамлекеттен 47 миллион сом каралган. Сметалык баасы 55 миллион, тендерлик баасы 46 миллионго жакын. Жумуш башталганына бир жылдап жакындап калды. Өзү азыркы күндө благостройствода жумуштар жүрүп атат. Жумуштардын аяктоо убактысы бул жерге азыр 15 августка бүтөбүз. Благостройство боюнча жумуштар боюнчачы, анан ички жумуштары дагы 20-ларына барып аяктап бүтүп таштырчу. Бала бакчаны куруучулар 10 күн аралыгында тапшырышы менен ичин жасалгылоо иштери башталат. Бул үчүн жергиликтүү бийликтен 500 000 сомго жакын акча каралган. 60 орунга ылайыкташтырганда ушул балдар бакчасы Өзгөн районунун Кыймыл айылына курулуп жатат. Бул ушуну менен Төрткөл айыл аймагындагы 13-чү балдар бакчасы катары пайдаланууга берилет. Негизинен аталган айыл аймакта 3,5 миңден ашуун 6 жашка чейин балдар болгон болсо, кезекте 1800 жакын отурат. 13-чү балдар бакчасы пайдаланууга тапшырылышы менен аталган айыл аймакта бала бакчага болгон тартыштык болгону 50% гана кыскарат. Өзгөндүн Төрткөл айыл аймагында бала бакчага болгон тартыштыкты жоюу максатында сырткы инвесторлордун жардамында дагы 2 долбоор даярдалып жатат. Мындан сырткары мамлекеттин эсебинен дагы 2 бала бакчанын курулушу бар. Алар 120 жана 60 орунду болуп бүткөрүлөт. Дагы 2 бала бакчабыз ачылганы турат. Алар эми азыр тендерге берилди. Красмайга айылында 120 бала бакча орунду. Дагы ушул эле айыл өкмөтүнүн эски зданиясы бар, ошого дагы 60 бала бакчаны берели деп неме кылып атабыз, азыр бердик. Ошо менен бергенибизде бизде ошондо дагы жарым болуп калды да, 50-50 болуп калды. Айтса, Кош облусунда ушул тапта 10 ашуун бала бакчанын курулушу жүрүп жатат. Анын экөө эгемендүүлүк күнүнө карата тапшырылса, калганы жыл акырына чейин берилет. Айжаңыл Турду Маматова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР Ош облусу.